Assalamu алейкум достор, жалпыңыздардын котмондо кош убакыт күнүңүздөр менен бүгүнкү күндө Чемпиондор Лигасынын ыстык оюндарындагы экинчи оюндар жыйынтыкталды. Натыйжада 1/8 финалга кайсы командалар чыкты? Албетте аны толук кандуу биз алдыңкы мүнөттөрдө айтып өтөбүз достор. Азыр кече жакында болуп өткөн ушул ыстык оюндарындагы эки оюндардын жыйынтыгы боюнча кайсы командалар кандай жыйынтыктарды көрсөтүштү? Кайсы командалар мурдагыдай жыйынтык көрсөтө алган жок? Дал ушул суроолорго акырындык менен жооп беребиз. Алгач биринчи оюн албетте бул Байер Леверкузен менен Олимпиакос. Бул командалар эми негизинде кайсы команда чыгышы белгилүү болчу. Анда алгач коноктун элек эсебине жеңген Байер Леверкузен экинчи тең чыгуу натыйжасында гана кийинки этапка жолдомо алды. Эми албетте ал жакта кыйын болот. Анткени булардын каршылаш командасы 1/8 финалда дагы да күчтүү. Ошол Бавария Мюнхен же болбосо Арсенал командасы күтүп турган чабарысы. Экөөнүн бирөөсү ушул командага туш керек. Ал эми Брюгге Атлетико Мадридиста. Алгачкы оюнда 3 эсебинде тең ойногон Атлетико Мадрид Метрополитано өзүнүн стадионунда каршылашын кашы көзүмдөгөн жок. Жалпылай 4-1 эсебинде жалпылай коргонуу бөлүгүн талкалап киришти, башка кылышты. Натыйжада Серлоттун голдорунун натыйжасында Атлетико Мадридиктер бүгүнкү күндө эми 1/8 финалга жолдомо алды дагы. Ла Лиганын кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн даражасын жогоруга көтөрүүгө салым кошту Атлетико Мадрид. Анан дагы башка командалардын арасынан дагы Атлетико Мадрид азыркы учурдагы стабил командалардын катарына токтоп келүүдө мен жеке пикирим достор. Ошондой эле курамдарында чын өтө күчтүү оюнчулар бар, ошол эле Гризмандар, ошол эле башкалар болсун. Бирок ошол курамдар боюнча менин жеке пикирим достор, топ 10 клубтун катарына ойлонбостон кире турган команда бул. Курамдарында мисалы кече күнү эле Адамы Лукманды алып келди. Албетте бул дагы азыркы күндө ошол эле Ла Лигада болсун, Чемпиондор Лигасында болсун өзүнүн салымын кошуп келе жаткан оюнчу. Ал эми бизди интрига менен сактап калган, таптакыр бизди шок абалына салган Интернационал Милан менен Буде Глимит. Ошол Норвегия командасы, жалпы эле ошол Норвегия командасынын курамы десек туура болот. Ошол команда бүгүнкү күндө эми Интернационал Миланды 2 оюнда жеңди. Алгачкы оюнда 3-1 эсебине жеңди өзүнүн үйүндө. Буга чейин ошо Манчестер Ситини жеңди, Атлетико Мадридти жеңип келген Буде Глимит бүгүнкү күндө эми азыркы учурдагы Италия Серия А лигасындагы биринчи орунда келе жаткан команданы бул түнүдөн четтетип жиберүүгө дарамети жет достор. Буга чейин эле өзүнүн көрсөткөн Буде Глимит эми кийинки этапка өттү, өзүнүн тарыхын жазды, күйөрмандарын кубандырды. Эми андан кийинки турларда дагы бир топ кыйын болушу мүмкүн. Кийинки этапка өтүшү кыйыныраак, бирок кошо карабастан эми бүгүнкү күндө өзүнүн тарыхын жакшы эле таризде жазып келди бул команда. Андан ары өтө турмаса Карабах Агдам менен Ньюкасл. Бул жерде дагы фаворит белгилүү болгон. Алардын натыйжасында Ньюкасл командасы алгачкы оюнда эле бул оюндун тагдырын чечип койгон болчу. 1-6 эсебинде биринчи оюнда жыйынтыгын чыгарган Ньюкаслдыктар кийинки оюнда эч кандай кыйналбастан өзүнүн үйүндө 3-2 эсебинен жеңишти камсыздады. Жалпы 9-3 эсебинде кийинки этапка жолдомо алууга эми 6-чы команда өттү АПЛ командасынан. Ньюкасл командасы ыстык оюндарына калып кеткен болчу. Калган 5 команда топ 8 менен жогоруга чыгышкан. Ал эми Ньюкасл, Карабах Агдам болсо буга чейин дагы жана айтып өткөндөй эле Буде Глимит сыяктуу өзүнүн күйөрмандарын кубандырып жакшы эле тарых жаза алды. Бирок эми акыркы оюнда ушунчалык көп гол кирип кетиши бул команданын чабуулга болгон басымдуулуктарын айгинелеп турат. Анткени чабуулга чыккан команда арттагы коргонуу бөлүгүн аз да болсо унутуп коет. Ал нерседен пайдаланып кеткен Ньюкаслдыктар өзүнүн тажрыйбасын, өзүнүн оюндарын, өзүнүн мүнөзүн көргөзгөн абалда бул Карабах Агдамды жер менен жексен кылып койду. Эми кандай десек, ачуу сөз менен айтканда ошондой эле болуп калат да. Андан кийин достор бул интрига, андан кийинки сенсация, андан кийин таң калыштуу окуялар Боруссия Дортмунд Аталанта. Албетте буга чейинки оюнда биринчи оюнда 2-0 эсебинде өзүнүн үйүндө жеңген Боруссия Дортмунд экинчи оюнда мындай натыйжаны күтүп болжолдоп келбесе керек. Мен деле болжолдогон жок болчумун. Жок дегенде тең чыгачы болсом бир гол айырмачылыгы менен Боруссия жеңсе керек деген. Бирок жок достор.
Бул жерден жалпылай Аталанта командасы буга чейинки стабил оюндар тартуулап келген Серия А лигасында башкаларга караганда өзүнүн туруктуу ордун билген команда. Ошол эле мисалы Атлетико Мадрид сыңарындай жок деген ылдыйга түшүп кетпейт. Жогорурактарда өзүнүн жыйынтыктай турган сезондорун тартуулап келген команда. Ошол себептен бул нерсени унутуп калыптырбыз. Натыйжада кечээ күнү бул нерсени бизге жалпы күйөрмандарга эскертип койду. Аталанта башка Италия сыңарындай командалардын Интер болсун, Ювентус болсун, ошол эле мисалы Неаполдуктар болсун, алар сыңарындай эмес. Өзүнүн мүнөзүн көргөзгөн абалда бүгүнкү күндө камбек ремонтада жасаган абалда кийинки этапка жолдомо алды. Жалпылай бул жерде эми 4-3 эсебинде Аталанта достор Серия А лигасынын намысын коргоп өзү жалгыз кийинки этапка өттү. Монако ПСЖ голдорго бай боло турган беттештер ошондой эле жыйынтыкталды. Алгачкы оюнда Монако чуу дегенде эле бир гол жаратып кеткен болчу биринчи мүнөттөрдө, андан оюн жыйынтыгында 2-3 эсебинен жеңилип калган. Бирок кечээинки болгон өзүнүн үйүндөгү беттешти бул команда конокто болгон беттешти 2-2 эсебине жыйынтады. Бул дагы кызыл айып кагаздары, өткөнкү оюнда да кызыл айып кагаздары, бетте бул жерде Монако командасын арттан буттан чалып койду десек туура болот. Эгерде ошол кызыл айып кагаздар жок болгондо ПСЖ командасы толук кандуу кыйынчылыкка дуушар болмок. Ал эми кечээкүнкү болгон окуялардын натыйжасында Монако командасы тилекке каршы бир топ айырмачылыгы менен кийинки этапка чыга алышкан жок. Буга эмне үчүн голдорго бай дедик? Анткени бул команда жалпылай Франция лигасынын Лига 1де ойногон командалар, экөө бири-бирин толук кандуу жакшы билишет. Ошол себептен дагы көбүрөөк голдор кирет деген болжолдоолор туура чыккан жана натыйжада 5-4 эсебинде оюндар жыйынтыкталды. Пари Сен-Жермен кыйынчылык менен болсо дагы кийинки этапка жолдомо ала алды. Реал Мадрид Бенфика интриганы толук кандуу жараткан бул жерде дал ушул команда болчу. Буга чейин эки негизги өзөктүү оюн адамдар калган Бенфика командасы Сантьяго Бернабеуга келди. Ага чейин ошол Винисиус менен өзара чыр-чатакка келген оюнчу дагы бул оюнга катыштырылбайт деп чечим чыгарышты. Ошондой эле Жозе Мауриньо же атайын кылдыбы же башка кылдыбы анысын билбейм, бирок өзүнүн үйүндө болгон Бенфикада болгон беттеште кызыл айып кагазын алды дагы Сантьяго Бернабеуга келген жок. Тагыраагы башка машыктыруучу катары майданга түшкөн жок. Балким ошол нерсе себеп болду. Анысын толук кандуу билбейбиз, бирок оюн жаатында Мадридтик Реал экинчи бирин толук кандуу өзүнүн жүрүштөрүн көрсөтүп бере алды. Ал эми Винисиус Junior каалаганча оюн алып барды, каалаганча бийледи, каалагандай гол киргизди, каалагандай майрамдады. Бул жерде эми Сантьяго Бернабеу бул жерде күйөрмандар тескерисинче аны жакшы көрөт, аны критика кылбай толук кандуу колдоого алыша турган жер Сантьяго Бернабеу. Натыйжада эми 3-1 эсебинде дал ойчек эсебин 3-1 эсебинде Мадридтик Реал кийинки этапка жолдомо. Эгерде Мадридтик Реал бул жерде жолдон тая турган болсо, анда билбейм, кызыксыз болуп калмак. Анткени топ командалардын баардыгы чыгып туруп Мадрид жеңип калган болсо билбейм. Буга чейин болжолдогон болчу ошол тайпалык 8 тур жыйынтыгында акыркы оюн Бенфика менен болгон эле го. Ошондо Бенфика ойноп бүткөндөн кийинки стек оюндарда кайра эле Бенфика түшүп калышы мүмкүн деген ой пикирлер болду. Дал ошондой жыйынтыктагы ишке ашырылды. Тагыраагы Бенфика менен кайра стек оюндарында 2 жолу беттеш алып барды. Натыйжада мадридтиктер өзүнүн чеберчилигин тартуулап кийинки этапка жолдомо алды. Эми кийинки этапта Спортинг Лиссабон же болбосо Манчестер Сити. Эми көпчүлүк күйөрмандардын көз карашында, көпчүлүк күйөрмандардын пикиринде албетте бул жерде эми Манчестер Сити түшүп калса керек деген ички жаатынан бир аз ойлор бар. Менде деле ошол нерсе бар негизи. Бул жерде жаман көргөн эмес. Мадридтик Реалды ойбай бул команда жеңилип чыгып кетсин деген эмес. Болгону кызыктуу оюн боло турат. Ошол себептен. Ал эми акыркы оюндар Галатасарай Juventus. Бул командалар негизи жалпылай биринчи оюндарда дагы жакшы оюн тартуулаган болчу Түркияда, бирок Галатасарайлыктар толтура жылдыздар менен мисалы Леорес Сане достор немеде отургандан кийин заменадан элестетиңиздерде кандай команда кандай оюнчулар менен кандай курамдар менен толтургандыгын түркиялык команда көрсөтүп койду. Биринчи оюнда 5 эсебине жыйынтыкталды. Ал эми экинчи 5-2 эсебине жыйынтыкталды. Ал эми экинчи оюнда арт-артынан гол жаратып жаткан
Дал ушул туриндиктер 3 гол жаратты, бирок ага каршы Осымхен дагы өзүнүн сөзүн айтпай койгон жок. Натыйжада Осымхен бул командадан жакшы билет, Ювентусту жакшы тааныйт, ошол мисалы Италия клубтарында ойноп жүргөн оюнчу. Натыйжада бүгүнкү күндө Галатасарайды кийинки этапка алып чыкты. Бул көптөн бери боло элек нерсе болчу. Эми Галатасарай Түркия учундагы жакшы бир жыйынтык, жакшы бир жаңылык болду достор. Негизинен жалпылай мен бул жерде басымдуу бөлүк айтып өтөйүн достор. Анткени бул жерде басымдуу бөлүктөрдүн көпчүлүгү командалардын жетекчи командалардын буга чейинки болуп өткөн оюндары жана буга чейинки болуп өткөн жыйынтыктарына токтолуп өтөлү. Мисалы АПЛ командаларынын канча 6 клуб катыштыбы? Ошолордун Арсенал, Тоттенхэм, Ливерпуль, Челси, Манчестер Сити. Ошол 5 команда топ 8дик менен мөөнөтүнөн мурда кийинки этапка жолдомо алган болчу достор. Андан кийин эми кече Ньюкасл командасы дагы кийинки этапка жолдомо алды. 6 команда катышты. 6 команда АПЛден кийинки этапка жолдомо алды. Бул да болсо өзүнүн АПЛ лигасынын даражасын көрсөтүп койгон чагы бар достор. Ал эми Ла Лигадан ошол эле атактуу 3 команда: Мадридтик Реал, Мадридтик Атлетико жана эле Каталондук Барселона. Барселона мөөнөтүнөн мурда кийинки этапка жолдомо алган. Ал эми мадридтиктер болсо бир аз кыйналышып болсо дагы араңдан араңбы айтор эми кийинки этапка жолдомо алды десек туура эле болсо. Ал эми Италия достор буга чейин толук кандуу интриганы сактап келген. Серия лигасында бири-бирин кырып, бири-бири менен ушундай кылчанашкан беттештери тартуулаган Италия Серия лигасынын командалары ошол эле Неаполдуктар ябага эле 30-орунда калып кетишкен. Ал эми Ювентус кече күндө Түркиянын командасынан жеп калды. Интер таптакыр олимпиадаларда, кышкы олимпиадаларда чемпион боло турган норвегиялык командадан Будеглимиттен утулуп калды дагы бул турнир менен кош айтышты. Италия Серия лигасынын оюнчулары, Италия Серия лигасынын мүнөзү, Италия Серия А лигасынын командаларынын күчтөрү жеткен жок. Ал эми мындан ары бир гана стабил оюн көрсөткөн Аталанта дал ушул Италиянын намысын коргойт. Эми кийинки этаптарда кимдерге түшүшү мүмкүн деген суроолор бар. Ошолорду акырындык менен болжолдоп өтөлү. Алгач бул жерде Реал Мадрид менен баштап кетели. Анткени ошол Чемпиондор лигасынын падышасы деп аталган Мадридтик Реал кийинки этапта Манчестер Сити же Спортинг менен түшөт. Андан кийин Парис Сен-Жермен кече жакында эле чемпион болгон команда, Барса же болсо Челси. Андан кийин Галатасарай, Ливерпуль менен же Тоттенхэм менен ойнолуп барат. Аталанта командасы, Италиянын намысын коргон команда, Байер Мюнхен же болсо Арсенал достор. Өтө күчтүү командалардын бирөөсүнө жолугат. Эми ошол жерде өзүнүн күчтөрүн сынап көрүүгө аракетин жасап көрүшөт Аталанта командасы. Ал эми Ньюкасл, Барселона же Челси, Атлетико Мадрид, Ливерпуль же Тоттенхемге каршы, Байер Леверкузен, Байер Мюнхен же болсо Арсеналга каршы, ал эми Будеглимит, Манчестер Сити же Спортинг Лиссабонго каршы беттешке чыгышат. Булардын жалпысын толук кандуу кимге түшкөндүгүн официалдуу түрдө дал ушул 5-жума күнү байкап көрөбүз. Эми алдыда кайсы команда мисалы ошол эле Манчестер Сити Реал Мадридке түшүшү мүмкүнбү деген сандай суроолор бар. Аны сиздер менен толук кандуу комменттерде байкап көрө алабыз. Сиздердин оюңуздарда кандай достор? Ага чейин эле болжолду жазып көрүңүздөр. Бул командага каршы түшөт деп аны байкаштырып көрөлү дагы. Буга чейинки болуп өткөн беттештерде кайсы оюн сизге жакты жана кайсы оюнчу сизге негизги командасын тартып кеткен жетиктүү оюнчулардын катарын толуктап келди. Винисиус Жуниор боюнча ошол эле Будеглимит оюнчулары, ошондой эле Осымхен сыяктуу оюнчуларга дагы албетте комментарий калтырганды унутпаңыздар. Кийинки эфирден көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.